Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экранда турган ушул герефорд жана симментал породасындагы уйлар келди жаңы Чүй облусу, Токмок шаарында, достор. Өткөн партия сатылды. Мынакей, жетишпей калган бир туугандарга мына ушулар келди. Жакын бооз, жалпы саны 20 баш. Анан байлоодо турган 10 баштагы ушундай герефорддор бар. Семиз, сатылат баардыгы. Экранда ээсинин номери болот, чалып байланышыңыздар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Мраморный эт, билесиздер, булардын эттери. 10 башы байлоодо турат экен азыркы учурда, семиз дейт. Булар болсо 20 баш жаңы келди. Бооз, 8 айдан өтүп калган, жакын бооз. Анда эмесе маалыматты чогуу укмакчыбыз. Бүгүн 14-январь 2026-жыл. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Ассалому алейкум, жамаат! Свежий партия герефорддор келди. Арасында үч симментал да бар, жакын жакын бооздор да бар. А так 7 айдан өйдө да боозу. Желин салып аткандар да бар уже. Жаштары болсо 3 жаштан баштап 6 жашка чейин бар. Мал турат Токмокто. Баалар болсо 210 миңден сурап атабыз, соода бар. Жакын жакын бооздор да бар арасында, желин куюп аткандар уже.